Мен жаралдым, дүйнөдө жашап жүрөм. Баскан жолум каткырык, мазак, түмөн. Коомдун жутуп алгандай аң сезимим, кой коем турса да артык күнөөм. Келсе кокус акыркы таң аткан күн, куу кекиртек себеби азаптардын алмашактай сооп байлап мөмө бербес. Кантип барам астына жараткандын? Жай намазга жаш төгүп ыйлай албай, ата энемдин бутун өөп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү, илим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип барам астына жараткандын? Чүкө болуп үмүтүм өлчөнгөнмүн, жээленген багытым төрт бөлгөнмүн. Чындыкты жаап тилимдин калп айтканын, акыретте сүйлөсө көз көргөнүн, кантип турам астында жараткандын? Баба жолун байтул калбасам, байкуш көрсөм, жүзүмдү бура качам. Кара курсак тогуна топок кылып, бир жетимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жараткандын? Азгырыктын адашканга айта албасам, ар ишиме мактанып айгайласам, көпүрөнү балалык куруп берген, ичкен досту ичпе деп айта албасам, кантип турам астында жараткандын? Туман басып көзүмдү дардаңдасам, ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып, агам болбой калуудан ардаңдасам, алганымдын артыгын бере албасам, ар намыска азыртан келе албасам, кур нафсиме мойнуман жетеленип, убакытты пайдама жеңе албасам, кантип барам астына жараткандын? Жасалгандай таптаза тунук нурдан гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ байланып жүзүнөн өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган. Кеңкейемин өмүрдөн түрбүккөнгө, эмне таптым түбөлүк түркүк жерде? Айткылачы, кайсы кылган ишиме мактанайын силер менен коштошуп күн бүткөндө? Айткылачы, кайсы кылган ишиме мактанайын силер менен коштошуп күн бүткөндө? Токтосун уулу Абдимажид. Кантип барам?